Саламатсыз ба? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Лейлекте жергиликтүүлөр жол тосушту. Лейлек районунун Катраң өзгөрүш айылынын тургундары нааразычылыкка чыгышып, Баткен Исфана унаа жолун тосушту. Бул тууралуу Т-медиага жергиликтүү тургундар маалымдашты. Алардын айтымында бүгүн эртең менен жолго 50 чукул аял чогулган. Алар Катраң айылындагы алтын казуу иштерине каршы болушуп, унааларды өткөрбөй жатышат. Бул акты медиа чекитке ийже. Өкмөт жыл аягында пенсияны жогорулатат. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов 5 августта саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигине караштуу социалдык фонддун төрагасы Жаныбек Оразалиевди кабыл алды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Кеңешменин жүрүшүндө социалдык фонддун иши анын ичинде пенсиялык камсыздоонун учурдагы абалы каралды. Социалдык фонддун төрагасы үстүбүздөгү жылдын соңуна чейин пенсияларды жогорулатуу механизмдери жана пенсиялык камсыздоо тутумун реформалоонун негизги артыкчылыктары, анын катарында пенсияны дайындоо процедураларын жөнөкөйлөштүрүү тууралуу маалымат берди. Министрлер кабинетинин башчысы Улукбек Марипов белгилегендей, пенсиялык камсыздоо тутумун реформалоо жарандарга карата акыйкаттуулукту сунуштап, мурда төлөнгөн суммага шайкеш пенсия менен камсыздоосу тийиш. Булак Назарниус чекитке ийже. Айсулуу Тыныбекова Кыргыз Республикасынын президентине жана кыргыз элине кайрылуу жасады. Кыз келиндер күрөшү боюнча дүйнө чемпиону Айсулуу Тыныбекова Кыргыз Республикасынын президентине жана жалпы кыргыз элине ыраазычылыгын билдирди. Кыргыз Республикасынын кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командасы Токиодогу Олимпиада оюндарында оюндарын жыйынтыктады. Биздин жетишкендиктерибиз абдан чоң жана ынтымактуу команданын талыкпаган эмгегинин натыйжасы. Алар биздин бардык аракеттерибиздин башкы кыймылдаткычы. Биз күчтүү жана чоң спорттук үй бүлөбүз. Мен дагы Кыргыз Республикасынын президентине жана Кыргыз Республикасынын күрөш федерациясынын жетекчилигине ыраазычылыгымды билдирем. Баарыңыздарга колдогонуңуз жана сүйүүңүз үчүн рахмат, дейт ал. Булак Коом Чекит Пресс. Жол ачып берсе келип кетип турабыз Аскар Акаев менен Маек. Ушул күндөрү Аскар Акаев мекенинде жүрөт. Ага карата карама каршы ар кандай ойлор айтылганы менен колдогон катмар да бар. Ар адамдын өз чындыгы болот. Биз ыңгайдан пайдаланып, маектешип, айрым суроолорго жооп алууга жетиштик. Аскар Акаевич, мекениңизге кайтып келгениңиз күтүүсүз маанай жаратты. Кандай сүйлөшүүлөрдүн негизинде кадам таштадыңыз? Эң оолу президент Садыр Нургожоевич менен байланыштык. Аскар Акаевич, Кыргызстандын эгемендигинин 30 жылдыгы келатат. Сизди чакырууну туура көрдүк. Элиңизге келсеңиз, кумтөрдүн маселеси боюнча сизге кинелер бар. Ошолор боюнча баяндама берип, ишти жаап, өзүңүзгө жол ачып албайсызбы деген сөз болду. Президент кайрылып сунуш кылып аткандан кийин баш тартпаш керек. Мына келдим. Кумтөр боюнча мага карата айтылып аткан маселелер боюнча түзмө-түз жооп берип, кызматташууга ниет кылдым. Азыр бийлик кумтөрдү колго алып, Кыргызстандын экономикасын өстүрүүгө пайдаланып, чоң аракеттер жасалууда. Мен бул демилгени туура көрдүм. Себеби илгери эле биз пландаштырганбыз. Кумтөр 10 жыл иштегенден кийин толуккандуу мамлекетке өткөрүп алып, элдин кызыкчылыгын өзүбүз бурабыз деп. 1990-жылдардын башында ген ишке киргенде биз талап коюп, бул жердеги адистердин кызматкерлердин 90% кыргыздар болушун негиздегенбиз. Мына бүгүнкү күндө өзүбүздүн жумушчулар, инженерлер, жетекчилер иштеп атышканы колдоого алаарлык. Бул багыттан алганда Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн кызматташам. Жаңы жетекчиликтин экономиканы көтөрүү демилгелерине жардам берүүгө ниетим бар. Кумтөр ишинде сизге карата айыптар коюлуп, суроолор жаралганына эмне дейсиз? Ал боюнча мен таанышып чыктым. Адистер менен дагы карайбыз. Муну азырынча кое турсак, иш качан бүтүп чекит коюлганда айтып берем. Мен азырынча кызматташуу аракетиндемин. Баарына ачык айкын жооп берип жатам. Кумтөрдү элге иштетүү үчүн кандай сунуштарыңыз, ойлоруңуз бар? Жаңы жетекчилик чечим кабыл алып иштете баштады. Эми баарыбыз жардам беришибиз керек. Элдин кызыкчылыгына, экономиканы көтөрүүгө пайдаланганыбыз туура болот. Кичине артка чегинсек, сиз 2005-жылы бийликтен кеткенден кийин кылмыш иштери козголду эле. Бул жагынан кандай жооп бересиз? Өзүңүз деле ойлоп көрсөңүз, мага көптөгөн кылмыш иштери ачылып,
Бакиев биринчи указы менен Акаевтин мүлкүн таап, элдин пайдасына жумшаш керек деген 40-50 адамдан турган чоң комиссия түзгөн. Алардын башына менин негизги саясий оппоненттеримди койгон эле. Биринчи вице-премьер-министр Данияр Үсөнов, экинчиси башкы прокурор Айзимбек Бекназаров. Булар бир жылга чейин иликтешип, Акаевтин Кыргызстанда дүнүйө мүлкү табылган жок. Алар баарын миллиард долларга айлантып, чет өлкөлүк банктарга сактайт экен деп чыгышкан. Жыйынтыгында Либерман аттуу белгилүү дүйнөлүк сыщикти Үсөнов 500 000 долларга жалдап, өз каражатынан төлөп, ага ФБР да жардам берген. Ошентип Бекназаровтан кийинки башкы прокурор Кунгантиев официалдуу түрдө Акаевтин бир дагы центин дүйнө жүзүнөн тапкан жокпуз деп айткан. Американын, Канаданын, Швейцариянын жана башка банктарды текшеришип, эч нерсе таба албай коюшкан. Өзүңүз ойлоп көрүңүзчү, бул жерде саясий куугунтук, курулай каралоо орун алган. Муну менен Акаевти моралдык, саясий жактан дискредитация жасашып, Кыргызстандын тарыхынан таптакыр чийип таштоону максат кылышкан. Бирок өздөрү эмне болушту? Мамлекетибиз каржалып турганда сиз кандай жардам бере аласыз? Мен президенттик кызматты өткөрүп бергенден кийин саясаттан кеткем. 16 жылдан бери илимий ишкермин, механика-математикалык факультетте иштейм. Бул Ломоносов атындагы Россиянын биринчи университети. Анан Академиянын институтунда башкы илимий кызматкер катары эмгектенем. Институт математических исследований сложных систем деген. Ошондуктан мен мекениме илим-билим жагынан жардам бере алам. Мына мисалы айтсак, Москва мамлекеттик университетинин ректору Садовничи Кыргызстанга 2-3 жыл мурун келип, Москва университетинин филиалын ачып берели деп сунуш кылган. Цифровая эпоха келатат. Бул багыттын экономика, технология жагын алалы. Искусственный интеллект пайда болууда. Айталы, адам журналисттердин ордуна робот журналисттер иштеп калса, Садовничи филиал ачып, аталган тармактар боюнча адистерди даярдап берүүнү айткан. Мен ушул адамдын командасындамын. Адистерди даярдасак эмнеге болбосун, дүйнө жүзү санариптештирүүгө баратат. Биз артта калбашыбыз керек да. Сиз бир жумага Кыргызстанга келгениңизди айттыңыз. Кайра дагы байма-бай каттап турууга, бул жакта эмгектенип ишмердигиңизди улантууга ниетиңиз барбы? Азырынча мени кумтөр маселеси боюнча көрсөтмөлөрдү берип, ишимди чечип алууга чакырды. Андыктан президент Садыр Нургожоевичке терең ыраазымын. Кудай буйруса жол ачып берсе келип кетип турабыз. Мен Москва университетинде бессрочный контракт менен иштейм. Дагы күчүм бар. Сиз Кыргызстанга керексиз. Кадыр даярдап бериңиз десе, илим-билим тармагын көтөрсөк болот. Сиздин өлкөгө келишиңизди колдогондор арбын. Ошондой эле каршы чыккандар да жетиштүү. Карама каршы эки жээкти көрүп жатабыз. Биз демократиялык мамлекетпиз да. Жактагандар менен каршы чыккандардын болгону мыйзам ченемдүү эле көрүнүш. Саясий кырдаал таасир этпейби, жөнөкөй фигура эмессиз. Ишенимдүү айтайын, саясий кырдаалга кесепетимди тийгизүү оюм жок. Азыр Кыргызстанга биримдик элдин ынтымагы, саясий стабилдүүлүк керек. Себеби акыркы жылдары ушул жагынан аксап, экономикалык өнүгүүдөн артта калып атабыз. Биз баарыбыз өлкөдөгү туруктуулукту камсыздоо үчүн жардам беришибиз зарыл. Кыргызстанга Кудай 4-чү революцияны бербесин. Абдан жакшы суроо бердиңиз. Эң негизгиси, саясий стабилдүүлүк камсыздалсын. Республикабыздын тынчтыгына доо кетпеси үчүн мен бардык күчүмдү жумшайм. Бул жолу бийлик менен макулдашып, демилгесин колдогонго кириштим. Мен жардам гана бергени келдим, андан башка эч кандай тескери ой жок. Сизге карата Атамбаев баштаган президенттер убагында сын пикирлерин айтып келишкен. Алардын баарын кайталап олтурбайын, билесиз да, өз учурунда карама каршы ой пикирлерди козгоп келгенсиз. Натыйжада чындык кай тарапта? Менде өч алуу деген ой жок, тескери сөз айткандар көп болду. Кийинки президенттер Бакиев, Отунбаев, Атамбаев баары сындап чыгышты. Биринен сала бири текшерүүгө алышып, сот иштерине аракет кылышты. Бирок алар канчалык карасантайлык кылышпасын, мен жаман ойдо эмесмин. Орустар айткандай, Кудай өзү тараза. Айтмакчы, кумтор боюнча эл аралык соттошууда сиздин пикириңиз маанилүү болсо керек. Кандай гана болбосун, менин пикирим Кыргызстан тарапта, элибиздин кызыкчылыгына жараша айтылат. Өзгөчө акыркы 10 жылдагы экологиялык зыян абдан зор болгон, жырткычтык мүнөздө пайдаланышкан. Мисалы, илгери биз мөңгүлөрдү иштетүүгө таптакыр берген эмеспиз. Экологиялык жактан талапты катуу койгонбуз да, ал эми анча-мынча кичинекей муздарды кубик кылып кесип, коопсуз жерге пирамидадай тизишкен. Анын сүрөттөрү да бар. Мен өзүм эки жолу барып, көзөмөлдөп көрүп келгем.
Биз аяр мамиле жасаганбыз. Соңку жылдарда болсо калдыктардын баарын мөңгүгө ташташыптыр. Ушунчалыкта жапайы мамиле жасашабы. Мөңгү деген бул эртең баасы алтындан да кымбат болот. Таза суу эмеспи? Борбор Азияда таза суунун башаты бизде, анан Тажикстанда. Менимче азыр бийлик кумтордун экологиялык, экономикалык зыянын эске алып, өзү колго алганы абдан туура. Ошондуктан мен өз ыктыяры менен келип, тергөө менен кызматташып жатам. Булак Азия Ньюс гезити. Калифорниядагы өрт 150 жылдык тарыхы бар шаарды жок кылды. АКШ'нын Калифорния штатындагы токойдон чыккан өрт кырсыгы 150 жылдык тарыхы бар Гринвиль шаарын кыйратты. Бул тууралуу чет элдик басылмалар кабарлашты. Дикси аталышындагы тилсиз Джо Гринвиль шаарына бейшемби күнү кечинде жеткен. Шаар 2 сааттын ичинде жок болду. Биз шаардагы жарылуулардан чыккан үндөрдү угуп турууга гана мажбур болдук, деп билдирген жергиликтүү тургундардын бири. Маалыматка ылайык, катуу шамалдын таасири менен Гринвиль шаарын каптаган өрттүн кесепетинен шаардагы жүздөгөн үйлөр, ресторан, ишканалар, бензин куюучу жай, мейманкана жана музей толугу менен күйүп кеткен. Белгилей кетсек, АКШ'нын Калифорния штатындагы өрт 13 июлда башталган. Андан бери 3 апта өтсө да тилсиз жоо бир катар аймактарда дагы да жайылууда. Бүгүнкү күнгө чейин 112500 ашык гектар аянтты камтып, анын ичинен 35% өчүрүүгө жетишишкен. Ал эми өрт катталган аймактардан жалпы 16000 ашуун тургун коопсуз жайга көчүрүлгөн. Булак Суперчекитке ээ.